Көркөм артып көз жосын алган айтылуу Бешташ мамлекеттик жаратылыш паркы өлкөдө жүрүп жаткан Жашыл Мурас өнөктүгүнүн алкагында бүгүнкү күнү аталган паркта ине жалбырактуу карагайлардын көчөттөрү отургузулууда. Бешташ мамлекеттик жаратылыш паркы Жашыл Мурас өнөктүгүнүн алкагында көчөт тигүү ишин активдүү колго алууда. Бул күндөрү парктын аймагындагы бош жаткан жерлерге бактарактардын ине жалбырактуу карагайлардын көчөттөрү отургузулууда. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевдун Жашыл Мурас демилгесинде бизде ушул Бешташ мамлекеттик жаратылыш паркында дайыма ушундай иш-чаралар өтүп турат. 320 эл Тяншанский деп коет. Ошол көчөттүн отургузуп атабыз. Бул көчөттөр өзүбүздүн мамлекеттик жаратылыш парктын өндүрүлгөн көчөттөр. Адан тышкары дагы Кудай буйруса мына артыңыздарда көрүп турган 6,5 гектар туруктуу питомник жаңыдан уюштурулуп атат. Ушул туруктуу питомникке дагы 13.000 ине жалбырактуу көчөттү быйылкы жылы алып келип отургузабыз деген үмүттө туруп атабыз. 1 гектар аянтка алынып келинген көчөттөр Бешташ жаратылыш паркында өндүрүлгөн. Эми отургузулган көчөттөрдүн айланасы тозулуп, убакты сааты менен сугарылып турат. Буга атайын парктын кызматкерлери дайындалган. Биздин өзүбүздөн өстүрүлөт. Уругунан сээп, анан кийин бир 5-10 сантиметрге жеткенде кайта көчүрүп туруп отургузабыз. Анан монтип чоңойгондон кийин ушундай неметип өзүбүздүн парктан өндүрүлөт бул. Буну тиккенден кийин ошол жердеги мынагу обход кайсы эгердик болсо ошол бала келет, постоянно ушунун үстүндө болот, сугарат. Могу арык менен тоодун арасынан суу келет, ошону жыгып келип туруп жайы менен ушу сугарып. Эми ушунча мээнет кылгандан кийин өлтүрбөй бакканга аракет кылабыз да. Биздин милдет ошол. Азыркы тапта Талас районунун бардык аймактарында жашылдандыруу, көрктөндүрүү иштери кызуу жүрүүдө. Район акими Байышбек Астанакуловдун айтымында өлкө башчысынын бул демилгесин район тургундары колдоого алышкан. Президентибиздин Жашыл Мурас жарлыгынын негизинде биздин Талас районунда дагы быйыл алгылыктуу иштер жүрүп атат. Пландар коюлган ар бир айыл өкмөткө, андан сырткары ар бир мекемеге, ошол менен эле Токой Чарба, ошол менен эле мына Бешташ Корок аймагына дагы бүт пландаштырылган. Бүгүнкү күндө мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2 күн болду мына Шумкар Уя айыл аймагына 5 гектар жерге кайыңдар тигилди. Андан сырткары ар бир айыл өкмөттө дагы өзүнүн пландарынын негизинде ар кандай ине жалбырактуу дарактар отургузулууда. Жашылдандыруу, экология, андан сырткары бул биздин мындайча айтканда жакшыдан бак калат деген өзүбүздүн кыргыздарда дагы сөз бар эмеспи? Ошонун негизинде жүрүп жатат. Акыркы жылдары Бешташ жаратылыш паркы көчөт өндүрүү ишин өнүктүрүүдө. Атайын даярдалган чарбакай ине жалбырактуу карагайлардын түрүн жана жазы жалбырактуу бак тарактардын, тал теректердин көчөттөрүн өстүрүшүүдө. Нурузбек Шабдамбек уулу, Мелис Элебесов, Талас району.